Assalamu алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Москейжи каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, амансыздарбы туугандар. Бүгүн болсо 24 июль, понедельник. Биз болсо ишке чыгып атабыз. Куда кааласа, бүгүн ноч канча иштесе болот, ошол жөнүндө толук тартып сиздерге бир смена көрсөтүп бермекчимин, туугандар. Сиздер үчүн оңой эле, биз үчүн абдан маанилүү, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Туугандар, сиздерге болсо таксопарк Манасты сунуштамакчыбыз. Бул таксопаркта комиссиясы 2%, водительдерге путевой бекер, кисартка жардам берет, кааласаңыздар 0дон ачып берет, туугандар. Экономдон тарта бизнес класска чейин подключение кылат. Доставка грузовойдагы подключение болуп иштесеңиздер болот. Выводто эч кандай проблема жок, туугандар. Каалаган мезгилде каалаган сумманы чечип алсаңыздар болот. Заправка күнүнө 10 000 рубльга чейин заправка кылсаңыздар болот. Өтө надежный таксопарк. Баардыгыңыздарды ушул таксопарк Манаска чакырмакчыбыз. Подключение болуп иштеп көрсөңүздөр болот. Туугандар, бүгүн болсо эки тариф менен иштейбиз, кудай кааласа. Өзүңүздөр көрүп аткан Jack Jessen машинасы менен ишке чыгып атамын. Бүгүн болсо кудай буйрса ноч иштейбиз. Ноч канча акча иштесе болот, ошол жөнүндө толук тартып бир смена көрсөтүп бермекчимин. Нөлгө түшүрүп койдум, туугандар. Канча километр жүрөбүз, канча акча иштейбиз, ошону толук бир смена иштеп туруп мен сиздерге көрсөтүп берем, туугандар. Каналдан алыстабаңыздар. Биринчи заказ түштү такс центрге. Бизде болсо саат 6 болду, туугандар, кечки саат 6 болду. Анда эмесе биз баштадык ишти. Бир заказ алып келдим. Үстүнөн дагы бир заказ түштү. 1.36 кесинг менен. Анда эмесе биринчи заказ 21 минутада келдим. Акчасы болсо 385 болду. Туугандар. Анда эмесе сразу эле экинчи заказга кеттик, анда эмесе. Хорошего вечера вам. До свидания. Та бир заказ алып келдим. 24 минутада 792 болду акчасы. Азырынча только комфорт плюс менен иштеп атам. Кечки час пикте жумуш бирке токтогондон кийин комфортто кошулуп анан иштейбиз, кудай кааласа. Толук бир смена иштейбиз, ноч. Көрөбүз кандай болот. Иштей эле. Та бир заказ түштү эле, кетип атам уже клиентке. 26 минутада келдим, акчасы болсо 747 болду. Предупреждение дейт. Ал жерде мен тайный покупатель мага түшкөн экен. Тайный покупательден өтүпмүн. Бардыгы четкий. Плюс 2 балл бериптир бир жумага. Тайный покупательден өткөн экен, бүт бардыгы нормально. Заказ күтөбүз, иште улантабыз, анда эмесе. Приоритетти көрүп атасыздар, плюс 26. Машинага плюс 7 балл. За соблюдение стандартов в тарифе комфорт плюс 2 балл. Бул тайный покупательдики. Брендингке 5 балл. Заправка через таксометр плюс 2 балл. Мурункай золото болдум эле 3 балл. Рейтинг 4.95-тен жогору 4 балл. Эксперт плюс 3 балл. Общий ошондо
плюс 26 балл менен иштеп жүрөм азыр данный момент. 1.65 менен заказ түшүп атат московскийге. Кеттик анда эмесе биз. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Московский, правильно? Самойская площадь 6. Он 13 минутада келдим, акчасы болсо 586 болду. Оплата наличный алдым. 7 минутада акчасы болсо 216 болду. Комфортту ошо жактым. Заказ азайып кетти Комфорт Плюста. Кимде ким ушул каналды биринчи жолу көрүп жаткан болсо, туугандар, менин атым Манас. Москва шаарында Яндекс таксиде иштеймин. Каналга атталып, лайктан басып кетиңиздер. Ишти улантабыз. Пробка Москвада 2 балга түштү. Коэффициент темеми жанып баштады. Москванын ичи ушундай. Ишти улантабыз. Кечээ күнү бирке иштегенмин, түнкү саат 12ден кийин бирке доходум бар. 500 рубль бекен, ушундай бир доходум бар эле. Көрөбүз эми канча иштейбиз. Только иш башталганда болгону 2,5 саат болду. Тағы бир заказ алып келдим. 1.45 менен берип атат. Он 16 минутада 467 болду. Оплата карта. Кеттик анда эмесе кийинки заказга. Конечно, мы договоримся, там все решим. Ладно, конечно. Давайте, да, давайте, а мы с вами как бы не проговорили, давайте поговорим, да, ладно? Все, я уже переехала домой, ладно? Слава Богу, всего хорошего, давайте, пока-пока. Хорошего вечера вам. До свидания. Спасибо вам большое тоже, спасибо. Можно я вам деньгами отдам? До свидания, да. Самые счета. Вам тоже всего хорошего. Хорошо работать. О, да, мы уже наработались. Днем и ночью надо оплакивать. 25 минутада келдим, акчасы болсо 1010 рубль болду. 1050 таштап туруп кетти. 40 рубль чейвамда жеткенде. Коэффициент жакшы эле күйүп калды. Уже центр уже жакшы эле күйүп баштады уже. Бүгүн понедельник көрөбүз эми кандай иш болот, кандай болот түнү. Негизи бирок понедельник күндөрү иш бирке слабый болчу эле. Понедельник, вторник, среда күндөрү негизи эле слабый болот. Анан четверг, пятница, суббота уже воскресенье деле бирок иш жакшы эле болот ночто. Негизи бирок ден жакшы болот ишче. Ден иштегенге эмне жетсин. Ночто да көрөлү эми. Сондан иштеп көрөлү эле. Заказ бергенче кичине ылды көздөп чылып кете берейин. Азыр жолдон заказ таштап калаттыр. Бизде болсо саат 10:40 мүнөт өттү. Дагы бир заказ алып келдим. Оплата карта менен 861 болду акчасы. Заказ күтөбүз эми. 17 минутада келдим. Акчасы болсо 690 рубль болду. Тағы бір заказ алып келдім. Ақчасы болса 1319 болды. МКАДтың сыртына шығып кеттім, Камнарканың үстінде жүрем. Азыр эми бир домойым бар, домойду бастырып, Москванын ичине кирип кетсек, Кудай кааласа. Иште Москванын ичинен улантабыз. Күтөбүз эми заказ.
Все, доброго ночи вам. До свидания. До свидания. Жиырма 8 минутада 1087 болды ақшасы. Эми көрөлүшү. Комфорттон берди экен же комфорт плюстан берди экен. Тариф комфорт плюстан келди. Түнкү саат 12-ден 46 минут өттү. Мен болсо Крокус Ситиге келдим. Крокус Сити ар жагы торговый центр Вегас. Москвада эң чоң торговый центрлердин бири. Даже эң чоң торговый центр десем деле болот. Мындан чоң торговый центр жок го дейм. Крокус Ситинин алдында эми отуралы кичине заказ өтүп. Балашкага келдим. 35 минутада 1175 болду. Оплатасын наличный эле. Акчасын берип түшүп кетти клиент. Бул жерден эми заказ болот бекен? Москваны көздөп. Түнү деле иштесе болгудай болуп калыптыр. Анткени коэффициент бардык жерде эле күйүп атат. Бул коэффициент бирок тариф комфорт плюстук эмес, бирок экономдуку. Кимде-ким экономдо иштесе, мен ойлойм, жакшы эле коэффициент менен алып иштейт го деп. Эгерде мындай коэффициент менен комфорт плюска бербей атат, без мындай жетканда без коэффициент эле берип атат. Ушундай комфортко бирок заказ менен мындай жетканда коэффициент менен берет. Көп эмес, азыраак коэффициент менен. Эгерде кимде-ким ночь иштесе, иштесеңиздер болгудай, ночта деле иш жакшы экен, Кудайга шүгүр. Мисалы, мен өзүм күндө саат 2-3 чейин иштеши элем негизи. Бирок 3-төн кийин деле иш боло берет го дейм. Иштей турган адамга. Особенно мисалы, түнкү саат 4-төн кийин уже аэропорттор башталат, вокзалдар башталат. Заказ кеңири эле. Пятница, суббота күндөрү бирок мактар көп болот. Калган күндөрү андай деле мактар жок го дейм. Иштесеңиздер болот. Иш тулантабыз. Заказ күтөбүз эми. Заказ берсе, алабыз, бербесе бир дом өтүнө отуруп күтөбүз. Үйдү көздөп жөнөп кетип атам. Сменаны аяктайын деп чечтим. Заказ жок. Балашкада отурдум. Заказ жок. Москванын ичине кирдим. Анда деле заказ жок. Жарым сааттан өттү, где-то 40 минутадай болуп калды. Заказ жок, кетип, үйгө барып жатып, эртең эртерээк чыгайын деп чечтим. Бүгүн канча иштедим? Биринчи канча километр жүрдүм. Ушул жерге чейин 256 километр жүрдүм. 1,5 рубль бензин кетти. Даже 1600 рубльдей бензин кетип калды уже. Кичине пустойда айдап калдым. Канча акча иштеди десеңиздер, 6900 рубль иштепмин. Саат 2-ден 8 минут өттү. Мен кечки саат 6-да баштадым беле. Ошондо 6-7-8 саат иштедим. 8 сааттын ичинде почти 7000 доход болгон. Жаман эмес, Кудайга шүгүр, жакшы. 8 саатта 7000. Мен ойлойм, бул аябай жакшы деп. Үйгө барып, дем алып алып, уктап, уйкуну кандырып алып, анан эртең Кудай буйрса, күндүзү эртерээк чыкканга аракет кылабыз. Колдоо көрсөтүп, ушул каналга катталып, лайктан басып, колдоо көрсөтүп атканыңыздар үчүн алдын ала рахмат. Бардыгыңыздарга туугандар, сиздердин жардамыңыздар менен биздин канал мындай жетканда көбөйүшүп атабыз, өнүгүп атабыз десем болот. Күндөн күнгө подписчиктер дагы Кудайга шүгүр көбөйүп атат. Акырындыктан бардыгыңыздарга рахмат, бардыгыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, ден соолукта болуңуздар.
барыңыздар. Бөтен елде, бөтен жерде жүрөбүз. İşleriniz жакшы болсун. Эгерде ушул видеону Кыргызстандан көрүп жаткандарга сиздердин да ишиңизерге ийгилик. Жакшы иштеңиздер. Лайктан басыңыздар, каналга катталыңыздар туугандар. Ушу менен мен болсо сменаны аяктадым. Кийинки видеодон көрүшкөнчө туугандар, аман болуңуздар.